Бүгүн 3 май саат 9:30 карата мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик бөлүгүндө абал туруктуу. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматынан билдиришти. Маалымат кылайык, өткөн түндө кандайдыр бир окуя же атышуу катталган жок. Чек ара кызматкери бардык Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара сызыгын бойлой күзөт жүргүзүүдө. Тараптар мамлекеттик чек ара тилкесинен кошумча күчтөрдү жана каражаттарды өз аймактарына чыгарып кетүү иштерин аякташты. Кыргызстан менен Тажикстандын коргоо ведомстволорунун офицерлеринен турган биргелешкен комиссия кошумча күчтөр жана каражаттар жайгашкан аймактарды текшерүү иштерин улантууда. Чек ара кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөдө. Мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги акыркы окуялардан улам жабыркаган Баткен облусунун жашоочуларынын үйлөрү мамлекеттин эсебинен толугу менен калыбына келтирилет. Бул тууралуу президенттин аппаратынан кабарлашты. Ошол менен бирге калыбына келтирүүгө мүмкүн болбогон турак жайлар мамлекеттин эсебинен бекер курулуп берилерин белгилейбиз деп айтылат маалыматта. Өзгөчө кырдаалдар министрдин маалыматына караганда Баткен облусунун аймагында жалпы 78 турак үй, 2 мектеп, 1 фаб, 1 бала бакча, 1 ички иштер министринин имараты, 3 чек ара заставасы, 9 май коюучу жай, 8 дүкөн жабыркаган жана күйгөн. Анын ичинен Баткен районунда 30 турак үй, 1 фаб, 1 ички иштер министринин имараты, 2 мектеп, 2 чек ара заставасынын имараты, 1 бала бакча, ал эми Лейлек районунда 48 турак үй, 1 чек ара заставасынын имараты, 10 май коюучу жай, 8 дүкөн жабыркаган. Кыргыз Республикасынын өкмөтү Баткен облусундагы Кыргыз-Тажик чек арасындагы чатактын натыйжасында документтери жок кылынган же документтерин жоготкон жарандарга көмөк көрсөтөт. Бул тууралуу өкмөт аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Өкмөт башчы билдиргендей, Кыргыз-Тажик чек арасында болгон окуялар бир катар көйгөйлөрдө пай кылды. Аталган милдеттерди ыкчам чечүү жана кырдаалды жөнгө салууну камсыздоо максатында өлкө президентинин тапшырмасы боюнча жабыркагандарга ар тараптуу колдоо көрсөтүлүүдө. Буга байланыштуу Кыргыз Республикасынын мамлекеттик каттоо кызматына жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн катышуусунда документтештирүүгө муктаж жарандардын тизмесин ыкчам тартипте түзөө тапшырылды. Бул максатта ведомство же жерлерде туулгандыгы тууралуу күбөлүк, нике күбөлүгү жана паспорт берүү сыяктуу документтештирүү кызматын көрсөтүү үчүн тийиштүү техникалык жабдуулар менен жабдылган көчмө калкты тейлөө борборлорун уюштурат. Ошондой эле транспорт каражаттарын жана айдоочулук күбөлүктү таризддөөгө да көмөк көрсөтөт, деди Улукбек Марипов. Кыргызстанда 3 майга карата коронавирус дагы 277 адамдан аныкталды. Бул тууралуу Бишкектеги маалымат жыйынтай вирустарды көзөмөлдөө боюнча республикалык илимий практикалык борбордун жетекчиси Зуридин Нурматов билдирди. Буга катар сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 3 бейтап каза болгондугун дагы айтты. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 1498 бейтап, амбулатордук түрдө 2307 адам дарыланууда. Алардын ичинен 1048 бейтаптын абалы орто оордукта, 375 адамдын абалы оор жана 73 бейтап өтө оор абалда жатат. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 96337 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 89921 киши айыгып чыкса, 1622 адам каза болду. Зуридин Нурматов маалымат жыйынын жүрүшүндө Чүй облусу коронавирус боюнча кызыл зонага киргенин дагы билдирди. Бир суткада Чүй облусунда COVID-19 49 жаңы учур катталган, анын ичинен 40 учур лабораториялык, 9 учур клиникалык эпидемиологиялык симптом менен тастыкталды. Бишкек мурдагыдай эле кызыл зонада калууда, ал эми ысык көл сары зонада, калган 5 облус жашыл зонада турат, деди ал. Ошондой эле Нурматов Кыргызстан дүйнөлүк статистикада жашыл зонада экендигин айтты. Ишкер Нурбек Осмонов Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуунун жүрүшүндө жабыркаган кыргызстандыктардын үйлөрүн куруп берет. Кабар агенттигине Каканат Инвест холдингинин негиздөөчүсү Нурбек Осмонов өзү айтып бергендей, компания жабыркаган же бузулган үйлөрдүн ордуна 20 үй куруп берүү чечимин кабыл алды. Биз азыр штаб менен иштешип жатабыз. Андан кийин алар ишти бүтүргөндөн кийин келтирилген зыян жана чыгымдар тууралуу бизге маалымат берген соң биз дароо курулуш иштерин баштайбыз, деди ал. Осмонов үй бүлөдөгү адамдын санына жараша 80 жана 100 квадрат метр үйлөрдү салуу пландалып жатканын кошумчалады. АКШдагы кыргызстандыктар Баткенде жабыркагандар үчүн 95 000 доллар өлчөмүндө каражат чогултушту. Бул тууралуу Facebook колдонуучусу Гүлайым Мурзаева билдирди. Кыргызстандыктар видео кайрылуу жасап, Баткен элин колдой турганын айтышты. Шур биз жагам тынчысак да халыбыз. Айчүрөк Рустамбек кызы Баткен облусунун Кызыл Бел айылынын тургуну. Болуп өткөн окуялардан кийин дале эки баланын энеси өзүнө келе элек. Тажикстан менен чектеш Айчүрөктүн айылы жыл сайын тынч эле болуп келген. Жакынкы Көкташ айылынан чыккан чырларды буга чейин угуп келишкен. Кечээ күнкү чыккан жаңжалдан улам тынч отурган үй бүлө үйүн таштап качууга аргасыз болгон. Осы жерге тамак баштайм деп эле отурат элем. Анан коңушум кирди эле экөөбүз сүйлөп. Отурсак бир маалда машиналар пипилдеди эле, эмне болуп атат экен деп өзүбүзчө эле эме кылсак
темир алчу адамдар келчү эле да, ошондой деп эле ойлодук эле. Анан эшикке чыксак эле коңшунун кыздары жүгүрүп кирди. Айчүрүк жеңге, балдарыңызды алып чыгыңыздар, мына машинага миниңиздер, кызыл белден уже кирип кептир деп. Анан кантип кийим алышты, эме кылбай балдарымды булар көчөдө ойноп жүрөт эле, издеп аркасынан чыгып сурго табып эле машиналарга минип баткен жакка качтык. Баткенге туугандарынан качып келген Айчүрөк жаш балдары менен андан ары Ош шаарына келүүгө аргасыз болгон. Чакан үйгө убактылуу келип, ал жерде балдары менен кыйналгандыгын айтат. Тааныштарынан ушул Адеп Башаты диний уюмунун жатаканасына жайгашкандыгын, мында бардык шарттар жакшы каралгандыгын угуп, бүгүн балдары менен ушул жайга келип жайгашты. Жолдошу үйүн кайтарып Баткенде калган. Болуп өткөн окуяларды көз алдына элестеткен Айчүрөк көз жашын төгүп, жөнөкөй элге тынчтык гана керек экендигин айтат. Тажиктер менен катташпай эле койсок майли да, ушу чек араны тоо кызымдар менен болсо эм тосуп таштасыңдар, кичине болсо тынчыраак балдарыбыз менен келечегин ойлоп кичине жакшыраак жашасак деп президентибизден сурайт элек. Баткен областынан келген аялдар жана жаш балдарды алгачкылардан болуп, ушул Азирети Умар мечитине жакын жайгашкан Адеп Башаты диний уюмунун жатаканасына жалпы 37 адам жайгаштырылды. Алардын ичинен 20 жаш балдар, 17 аялдар. Алардан азыр калганы, жалпы калганы бул жерде азыр 25 жараган калды. Балдары 14 жаш балдар, калгандары чоңдору. Тамак ашы, жатаканасы, кийим кечеги, Кудайга шүгүр. Элибиз, журтубуз ушул үн алгыдан, соц сеттерден баардыгынан кабардар болушуп, азырга чейин ким эмнен тапканын алып келип атат. Баткен Кыргызстандын жүрөгү аталышындагы борбордук аянттагы демилге ушул күнгө чейин улантылууда. Ош шаарынын тургуну Айгүл Төрөкулова жаш балдар үчүн оюнчуктарды, керектүү каражаттарды алып келди. Эми Баткендин окуясы өтө кайгылуу окуя болду. Чындыгында жүрөгүбүз ооруйт. Эми жардам керек аларга, жаш балдарга оюнчуктарды алып келдим көбүнчө. Эми жаш балдар ойноп кичине болсо да сүйүнүп калсын деген ойдо. Ушу дагы деле жардамдар келүүдө. Кудай кааласа бундан кийин деле жардам берип турабыз. Тынчтык эле болсун. Мөнөтсүз убакытка чейин Баткенге жардам чогултуучу жай түнүгүнү иштөөдө, күн сайын 5-6 жүк ташуучу унаалар менен мында чогулган жардам Баткен жергесине жөнөтүлүүдө. Ал жака фонтор тарабынан 40 тонна азык түлүк жөнөтүлгөн. Ошондой эле элдин жардамы менен 38 тонна ушу тамак аш азыктар жөнөтүлгөн да. Эми азыр ошондой эле азыр Достук, Рабат айылдарында дагы гуманитарлык жардамдар керек деп бизге кайрылып атышат да. Азыр биз списоктарын алып атабыз, алар жазып берди, дары дармектер. Ошондой эле жаш балдарга кийим кечээ, анан азык түлүктөр жетишпей атат да. Окуя жүз бергенден тарта баткендик бир туугандарга жардам көрсөтүү демилгесин элдин атынан уюштурган дагы бир топтун иши Ош улуттук кыргыз драма театрынын алдында кызуу уланууда. Ошол күндөн тартып бүгүн 7-8 жанагы спринтерде жүк жибердик, 4-5 жеңил унаада медициналык каражаттарды жибердик. Анан калган кечээтен баштап биз ага чейин топтолгондо акчалар да бар болчу, эл сом ачканбыз. Ал четтеки бир туугандарыбыз, мекендештер, кыргызстандыктар, жалпы мусулман коомчулугу кайдыгер карабай ошол эл сомго да которуп турган. Бирок кечээки күндөн тартып биз ага чейинки чогулган акчаларга продукты питания сатып алып атканбыз. Кечээ күндөн баштап багытты өзгөрттүк, алмаштык. Элден келген продуктуларды, кийим кечээ, тамак ашты жиберебиз, бирок накталай акчаны сактап топтоп турганга макулдаштык жалпы жамаат. Анткени эртең ал жердеги үйлөрдү кайра курууда же бирөөлөр куруп берсе анын ички күнүмдүк тиричилик буюмдарын сатып алып берүүдө, ошол эле мезгилде ал жерде психологиялык жактан травма алган жаш балдар бөбөктөрүбүзгө атайын лагерлерди уюштурууга ушул акчаларды багыттайбыз деген ниет менен кечээден баштап ушул накталай акчаларды топтоп атабыз. Ош шаарынын мэриясында Баткенге жардам көрсөтүү боюнча атайын комиссия түзүлгөн. Бүгүнкү күндө 3,570,000 сомдук гуманитардык жардам көрсөтүлдү. Андан сырткары бизде мына акчалай жардам бергендер бар, аларды биз азыр иштетпей турабыз. Кийин дагы мына үйлөр күйүп кетти же дагы башка маселелер болуп калса ошолорго да багыттайбыз депчи. Бул жерде 575,000 сомдук акчалай жардам турат ишкерлерден келген. Ал эми Ош областынан боюнча ушул күнгө 100 тоннадан ашуун азык түлүк продуктылары жөнөтүлдү. Бул 5,000,000 сомдон ашуун жардам болуп эсептелинет. Эми мындан ары акчалай жардам көрсөтүү демилгеси орун алууда. Анан бүгүнкү күндө демилге көтөрүлүп жатат. Ошол азык түлүк продукциялары жетиштүү болуп калды. Эми
Буларды жанагы талкаланган үйлөрүн салып алганга жардам берүү үчүн бир күндүк зарплаталарды которуп берели деген демилге көтөрүп атабыз. Ош шаарынан жана ошондой эле өлкөнүн ар аймагынан баткенге жардамдар ушул күнгө чейин улантылууда, жеке жарандардын жардамдары да токтой элек. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Кийим кече. Кийим кече.